Замзам сууну пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: «Мау замзам лима шуриба лаху». Замзам суусу эмнени ниет кылып ичсең ошого шыпа болот деген. Абдуллах ибн Мубарак деген падыша өткөн, минтип ичеткен да, сууну ичкен да. Эй Алла, кыяматта күн найза бою келгенде, бүт адам заты суусаганда, ушул сууну ошондо менин керегиме жарат деп ичеткен да.